Ассаламу алейкум амансыздарбы урматтуу тез кабар саламатсыздар бі, амансыздар бі. Көңіл бұрыңыздар, туғандар, біз оштогу кенжекул айылына сатыла кезектегі үйді үйді жүз. азыр қарасу суу районуна қашқар кашкар кыштак айыл анын центрине келіп тетігі жердегі светофордон кенжекул тарапқа бурулдук батыш тарапқа, партсъезд айыл тарапқа андан бері жүрсеңіздер, бұл жерде көріп тұрасыздар, темір жол өткен. Темір жолдан өтіп эле сіздер асфальт арқылы оңға бұрылып кетесіздер. кенжекул айылы 1,5 жарым километр деп жазылып тұрады. Қана, жүріңіздер, қош келіңіздер кенжекулга Сіздер бұл асфальт менен түп түз эле келе берет экенсиздер кенжекулга кирдик кірдік кире бериши мынау ушул жер Су скачкасы деп коет экен бұл жерде андан өткөндөн кийин асфальт оңго бурулат экен бул жагы кенжекулдун центри дешет мен кенжекулга биринчи жолу келдим мындан сиздер оң тарапка бурулуп ылдый түшпөйсүздөр мына ушундан түз жүрөсүздөр мына бул теректерди бойлой экинчи повороттон оңго бурулат экенсиздер бул көчө кенжекулдагы токтосун курганбаев көчөсү экен туугандар тэтиги жерден биз бул көчөгө кирдик дагы 150 метр ылдый түштүк Үйлердің қатарында мына ушыл үй турат екен сатыла турган ушуну көрсөтөлү деп атайын кенжекулга келдік. Андықтан назар салып тұрыңыздар, үйдің ээси менің жанымда азыр өзі айтып берет өзі сүйліп берет нарақ берағын көрсетіп берет кыскасы азыр баарын экөөлөп көрсөтүп беребиз ассалому алейкум ооба амансызбы жакшы өзүңөр жакшысыңарбы кудайга шүгүр ден соолугуңуз жақсы жакшы ушул үйдү сатыкка койдум эле сатыга койдуңуз Уақыт болып, ізде келіп қалдық. Көрсеткенге даярсыз ба? Даярмын. 12 соттік, суысы бар, ағын суысы бар. Нарақ бірағыбы? И, жайында. Жайында бардығы. А, жақсы. Бұл Тоқтосын Құрғанбаев көшесі екен, ә? Түз, нар барғанда, о, оң жақта мешіттің куполасы көрін тұрады. Мешітке жақын тұрбай? Мешітке жақын. Мектеп ылды да, Садик бар. Жақын. Э, 150, 150 аб маршрутка қатыдай. 15 минутта да. А, жақсы. Дуалдың чегарасы ұшыл жер екен, а? Ұға. Так, көріп тұрастар. Жердің чегарасы жерден башталып, үйдің нарқы бұрчына чейін барады екен. Жалпы жер аянты 12 сотық, 6 сотықтан 2 чек екен туғандар. Мұна ұшыл 2 чекке 16 сотыққа. Зыңқытып, қытып, жағы времен нар жағы чоң үйі, қысқасы үйді қатырып құрып қойған екен. Азыр үйді сіздерге көрсетіп чығауыз электр тоғы келген шағал төшөлгөн анан столбаларга прожекторлор қойылған көчө экен көңүл буруп туруңуздар анда баштадык үйдүн сырты тұр ичи да шыбалыптыр 18 сегизинчи номурдагы үй экен дарбаза кіріша шифер шиферби тыныкеби шыпыр шыпыр экен э а жакшы шифер менен жабылыптыр жолуптары суу түтүктөрү фронтондору дагы жасалыптыр анан пластик терезелері да коюлуптур тетиги жерде экинчи үстінде балконы балкону да бар екен асты менімше гараж туурабы ооба ооба туура так дарбазаны сырдап коесуздар кейін, башкасын бүтүрөсүздөр бисмиллях рахман рахим Охо! жер жаман чоң ғой, а у эки сотик да он эки сотих он эки сотух тең алты сотуктан эки а? турбайбы жерде бир кран бар кухняа деп туруп бир кран киргизип койгом таза суунуку таза 2 та краны бар так жакшы айланасын бүт тосупсуз тэ маңдайдагы ажатканабы ажаткана талаға шығып кетеді, поляға. Поляға. А, жақсы. оң жақта чоң үй екен, а бұл? чоң үй фундаментти қараңыздар, бұл негізі чоң үй полторашка құрылып тұр асты падвал. фундамент жерден 2 метр бийиктикте тұрат, фундамент аябай жакшы курган экен үйдүн астанасы ушул жер сырттан киргенде дарбазадан мына бул тепкич аркылуу жогору шығып, чыгып үйдүн үстүнкү кабатындагы бөлмөлөргө киресиздер ушул жаққа биринчи кирели қана жүрүңүздөрчү чогуу кирип чогуу көрөлү бөлмелер қандай ремонты қандай азыр көріп чыгасыздар Чыққанда мына жер бір аянт бұл жерді айланасын тосып койсоңуздар бул жер сонун болып қалады. Aa, сыттан, туғандар, киргенде, онкакта, екен, а сырттан туугандар дарбазадан киргенде оң жакта времянка узунунан салыныптыр бул өзүнчө күнгөй бет экен а ооба жакшы келип калдык анда бисмиллях рахмани рахим мына көрдүңүздөрбү туугандар биз кирип келип калдык бул үйдүн коридору туурасы эки метр бүт күнгөй бет тарабы ә, пластик терезелер менен тосулуптур үйдүн ичи шыбалыптыр асты эмне стяжкабы же плитабы плита ташталган Заводская плита экен да плита. заводская плита бул кабатта үстүнкү кабатта канча комната бар төрт комната бар төрт комната бар негизи төрт комната бир чекеден көрсөтө берели ички межкомнатный эшиктери анан терезелери дагы коюлуптур э ооба оң жактан баштайбыз адаттагыдай бисмиллах рахман рахим биринчи комнатага кирип баратабыз жанагы балкондун эшиги терезеси ушул жакта бул биринчи бөлмө экен бул жакта кирме чыкма эки бөлмө бар турбайбы э спальный болуп мер жакшы бул жери балдардын бөлмөсү экен э кире бериши бул спальный балдардын бөлмөсү узундугу үч сексен төрткө жакын үчкө төрт он эки метр квадрат десек болот анын төрүнө кире турган болсок бул жакта ошондой эле размерде дагы бир чакан бөлмө бул спальный туугандар көрүп турасыздарбы асты плита дубал шыбалган жыгачтары ташталып черный потолоктору жасалыптыр жакшы мында бир терезеси бар экен электромонтажда жасалыптыр э мын электромонтажда жасалган только азыр төк уланган неме коюп койсо болду резеткаларды включательдерди коюп койсо болду деңиз э жакшы эки бөлмөнү көрдүңүздөр эми үчүнчүсүнө киребиз кана жүрүңүздөрчү үчүнчүсү мына ушул ортоңку бөлмө бул дагы өзүнчө бир спальный экен ооба так бул бир аз чоңураак экен төрткө төрт 16 метр квадрат шығат екен көрдіңіздер ба барлық бөлмелердің ішкі ремонты бардығы бірдей ешіктері терезелері мына ұшындай жығаштан жасалған ал енді төртіншісі болса мына ұл бөлме бұл чоң бөлме зал ба зал қонақ бөлмесі қонақ бөлмесі так қонақ бөлмесінің ұзын турасы 4 алты 6, 24 метр квадрат шығады чоң екен а жақшы hmm. мында бір терезесі бар подоконнигі дағы пластик шыбалган электромонтаж баары жасалган асты Aslı плита астындагы подвал бөлмөлөрүн дагы көрөбүз да а туурабы аба ооба жүрүңүз сиз менин жанымда жүрө бериңиз нарыак бери жагын айтып берип турасыз макулбу ооба айтыңызчы мен бир суроо берейин сизге бул үйдү эмнеге сатып атасыздар жакшы курган экенсиздер го балдарым россиядан ошол жактык болуп кетишкен москвалык болуп кеттиби ошол жактан үй алышып ошол жакта жашай турган ошон үчүн муну сатыңыз ата дедиби

канттын ремонтун алып келгенмин стройканын башында өзүңүз турган экенсиз да өзүм тургам жакшы азаматсыз көп жашаңыз бул подвалдын бөлмөлөрү жана сыртта көрдүңүздөр эле гараждын эшигин ушул гараждын эшигин ачасыздар унааңыздарды вызылдатып ичкери киргизип койсоңуздар болот караңыздар астыңкы кабат менен үстүңкү кабаттын ортосу заводская чоң чоң плита перекрытия менен жасалган экен ал эми мынау сол жарактагы төрдөгү бөлмө подвалдын экинчи бөлмөсү көрдүңүздөрбү жана кладовка болот жакшы подвал бөлмөлөрү ә, ә, да жакшы экен кааласаңыздар сиздер спальный жилой кылып жасап алсаңыздар да болот аны так эми времянка жака өтөлү охо жаман узун салынган экен а чоң экен го времянкаңыз бул времянка эмес эле үй болуп калыптырго бир үйдөй болып қалды калды бул жақсы чоң салынған екен мунун да терезелері бүт сплошной күнгөй бет жакта экен э жақсы о нар жағына дағы фундамент куюпсубул неме болады кухня менен душ болот ошол жерге ушунча временка тұрса чоң наржагына дағы кухня кошом депсиз да кухня қосылып мынай коридордон барып душка түшүп жуунуп баардыгы үйдүн ичинде болуш керек баардыгы үйдүн ичинде болуш керек дейт караңыздар туугандар биз кирип келатабыз времянкага мынаул жерге электр тогу тартылып келип счетчик коюлуп анан автомат менен бөлүштүрүлүптүр жакшы биз экинчи тепкичтен чыгып времянкага кирип баратабыз а биягы уже жашай турганго ремонту болгон турбайбы ооба мынакей ойбой сонун го көрүнүшүн караңыздар коридордун узундугун караңыздарчы туурасы 2 метр узундугу ушул үйдүн узундугу менен барабар экен бир метр чыгат экен А, жакшы терезелерин көрдүңүздөр пардалары тартылыптыр анын асты мынандай усб менен жасалып лакталыптыр полу линоним экен эшиктер жыгач баары окшош экен андан сырткары потолок гипсокартондон формаланып жасалыптыр бул үйдү сатып ала турган болсоңуздар туугандар мына ушул временкада жашай бересиздер наркы чоң үй бүткөнгө чейин Бір қатар косметический ремонт кыласыздар болды жашай бересиздер биринчи бөлмө кухня ооба кухня чакан бөлмө кухня көрүп турасыздар узун туурасы үч жарымга төрт екен көше тарапта бир терезесі бар золотистый гүлдүү обойлор менен жасалыптыр отопление да бар ушул печкага кошулган турбайбы мына паровой отопление көрдүңүздөрбү туугандар системасы ушул печкага тұр. бөлмөнүн полу осб анан половой краска менен сырдалыптыр жакшы hmm. эми экинчи бөлмөгө кирели бул спальныйбы спальный бул электрический дагы болунган жана печкабы печка ба? печка электрический hmm. тен менен дагы жылытылат экен кааласаңыздар көмүр жагасыздар потолок мдф дубал обой терезеси көчө жакта отопления киргизилген көп секциялуу батарея коюлуп тур заманбап бийметаллическийнен андан сырткары полу көрүп турасыздар осб сырдалган бөлмөнүн узун туурасы үч жарымга төрт бул дагы кухня менен бул бөлмөнүн размерлери окшош экен эми үчүнчүсүнө баш багалы биякта дагы бир зал барбы ооба дагы зал бар конок бөлмөсүн экөө кылып жасаган экенсиздер да жакшы үч жарымга сегиз экен көрдүңүздөрбү Бұл чоң бөлме екен. Екі терезелі көше тарабындагысын айтып жатам Отопление батареялары ар бир терезенин астына көп көп секциядан қойылған екен. полосатый обой жасалып полу бұл бөлмөнүкү ламинант тұр заманбап жакшы ал эми потолок болсо гипсокартон эки тепкичтүү жасалып кичи лампалар тұр, люстра коюп койсоңуздар болды қалғаны даяр кирип эле жашай бересиздер Қонақтарды, ақсақалдарды ушул бөлмөгө киргизип анан батасын аласыздар ал эми коридордун төрүнө өтө турган болсок мына бул жакта кошумча эшиги бар экен жанагы сиз айткан душ летний кухня арыяк бериак бүт ушул жакта болобу ушул жакта моу жерде бочка турган жерде кран коюп койгонбуз а кран барбы ошол жер ошондо кухняга тартып келет душка тартылат а ушул жагы душевой кухня баары ушул жакта болот экен да жакшы сонун сонун болгон экен аябай стройканы жақсы қылған екенсіз үйді канча дейсиз апа мындай келістіріп жақсылап айтыңызшы жүз миң деп атам мен жүз миң деп атасыз анан жакшы болсо 100 бересизби жүз жакшы болсо түшүп берем жақсы жүз миң деп атасыз ата дадыл түш берсе даділ дадил түшіп сұраса сата бериң дедиби акыры ооба жақсы жүз доллар кәмі бар екен жақсылап бір он жыйырма доллар түшүп бериң эми жакшы көрдүңүздөр жакын жерде сиз айткан мектеп бала бакча бар экен а бар садик бар маршрутка маршрутка бар жүз элүктик таза суу таза суу бар бул негизи қашқар кашкар кыштак айыл өкмөтүнө карайт кашкар кыштак айыл өкмөтүнө карайт мын жакта дагы кошумча сарайыңыз бар турбайбы ба? ооба мына эми үй есептеледі, эсептелет А, подвалдын биягы да бар турбайбы жана биакты калтырып койгон экенбиз туғандар. жана наркы эшиктен кириптирбиз дагы бул эшикке кирбей коюптурбуз бул жагы подвалдын үчүнчү бөлмөсү экен бөлмесі үстүндөгү залдын асты экен э екен, а? кылып үй кылам деген эле жакшы мұны да үй кылса болот экен кызыктуусу сарайыңыз турбайбы сарайыңыз екі кабату үсті чөп кана чөп кана чөп кана жыгачтарыңыз мощный го катта катта жыгачтарды коюпсуз сосна экен э жанагы крышасын көрүп турасыздарбы тыныке менен жабылыптыр үстү чөпкана асты сарай кааласаңыздар бери жагын тосуп пескоблок менен жаап коесуздар менимче ачык турганы дурус кышында кленка менен жабап койсоңуздар буканы сануйду торпокту койду бага бересиздер ушундай айланасын бүт тосуп койгон нары жагы эгин талааай суу кирет мына жерден чыгып кетет жакшыа көрөт агын суу да кирет турбайбы агын суу жанында жанында документтери жакшыбы ооба документтери жакшы кызыл китеби бар эки кызыл китеппи бирби эки кызыл китеп эки кызыл китеп алты сотуктан алты сотуктан так эми сатабыз пулду сразу москвага которосуз аяктагы үйдөн кутулат экен да балдар жакшы көп жашаңыз канчага чыктыңыз бир кам жетимиш бир кам жетимиш сиздин жашыңызга жеткирсин бизди дагы а сиз болсо жүздөн ашыңыз мен жыйынтыктайм анда баардыгын айттыкпы көрсөтүкпү аба болду көрсөттүк жакшы анда чыгалы урматтуу мекендештер сиздер ош шаарынын чеке белиндеги кашкар кыштак айыл өкмөтүнө караштуу кенжекул айылынан сатыла турган дагы бир үйдү көрдүңүздөр эми жыйынтыктайбыз жакса сүйлөшүп көрүңүздөр мына ушул жаңы көчөдө жаңы конушта жайгашыптыр экрандагы телефон номурларга чала бериңиздер көрүшкөнчө